Бүгүнкү биздин темабыз кыргыздардын дүйнө тааныма жана кыргыздардын духтарынын типтери деп аталат. Бул тема өтө оор, ошол эле учурда талаштуу темалардын бири болуп эсептелинет. Кыргыздардын дүйнө таанымы деп жатып, биз кыргыздардын атам замандан бери келе жаткан бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган айрым белгилерине токтолуп кетмекчибиз. Деги эле дүйнө тааным деген түшүнүк эмнени билдирет, эмнени түшүндүрөт? Расмий илимде дүйнө тааным негизи үч типке бөлүнөт. Бул диний дүйнө тааным, мифологиялык дүйнө тааным жана философиялык дүйнө тааным. Бул үч дүйнө таанымдын үч түрү тең кыргыз дүйнө таанымына, кыргыз элине таандык. Биз кыргыздын дүйнө таанымын тааныбай, аны билбей, андан маалымат албай, кабар албай туруп Манас таанууга кирише албайбыз дагы. Манас таануунун өзүнүн негизги аткарып жаткан милдеттерин татыктуу деңгээлде түшүнө албайбыз да. Ошол себептүү кыргыздын дүйнө таанымы өтө маанилүү. Себеби Манастын өзү дагы эпос катары болобу, көркөм чыгарма катары болобу, же ишеним катары болобу, бул кыргыздын дүйнө таанымынан жаралып атат да. Мына ошол себептүү биз муну баса белгилеп өзүбүз үчүн так билишибиз керек. Кыргыздын дүйнө таанымы бул эмне? Эгерде биз диний дүйнө таанымга келсек, бул Манаска өтө жакын категория болуп эсептелинет. Манас эпосуна өтө жакын категория. Ошол себептүү биз диний дүйнө таанымга кайрылышыбыз керек. Кыргыздардын диний дүйнө таанымында негизги үч чоң культ бар. Бул биринчи культ Теңир Ата же Теңир культу. Экинчиси бул Умайене культу. Үчүнчүсү ата бабалардын арбагы культу. Мына ушул культ, ушул үч культ дагы бир биригип, дагы бир негизги көп айтыла бербеген культту жаратат. Бул табигат культу же болсо айлана чөйрө жаратылыш культу. Мына ушул төрт культ бири бири менен тыгыз байланышта дагы бири биринен ажырагыс культтар. Бул кыргыз элинин баягы биз билгенден, биздин тарыхыбызда чагылдырылып калган маалыматтарга таянсак, ошол байыркы замандан бүгүнкү күнгө чейин ушул культтар кыргыз элинде жашап келе жатат. Ошону менен бирге бул культтар Манас эпосунда дагы өтө кеңири жана терең чагылдырылган. Бул культтардын Манас эпосунда чагылдырылышы Манас эпосунун өзү
Bu kırgızdın düğünü tanımının birden bir özögü ekendigin düşündürüp жатат. Bunu biz туура кабыл алып, туура түшүнүшүбүз керек. Биз ар дайым айтып келебиз, Манас бул кыргыз элинин руханий туу чокусу, бул руханий өзөгү деп. Демек ошол руханий өзөгү Манас эпосу. Жана жогоруда биз айтып кеткен 4 культ ошол Манас эпосунда орун алган дагы чагылдырылган. Булардын ичинен бизге өтө пайдалуу дагы жана Манас таанууга өтө керектүү культтардын бири бул арбактар культу жана жаратылыш культу. Мен муну өз алдынча белгилүү совет этнографы Абрамзондун эмгектерине таянып бир нече типтерди аныктоого жана аларды мындай бир түрлөргө классификацияга бөлгөнгө аракет кылдым. Бул классификация өзү кыргыз элинин турмушунан, күнүмдүк турмушунан, жашоосунан алынган. Ошол себептүү келечекте албетте муну дагы мындай бир тереңден изилдеп, иликтеп анан окумуштуулар өзүнүн пикирин айтар. Бирок мен сунушум иретинде ушул арбактар культу, жаратылыш культу дагы ичинен бир нече типтерге бөлүнөт. Бул биринчиси мифтик колдоочу рухтар. Мифтик колдоочу рухтар дегенде биздин дүйнө таанымыбызда биздин фольклорубузда кеңири чагылдырылган түшүнүктөр бар. Мисалы Чолпон ата койдун пири дейбиз. Камбар ата жылкынын пири дейбиз. Ойсул ата төөнүн пири дейбиз. Мисалы ушул пирлер булар колдоочулар. Булар өзүнүн келбетин же адам түрүндө же жаныбар же айбанат түрүндө өзгөртүшү мүмкүн. Ушул себептүү мына биринчи категорияга, биринчи типке ушул мифтик колдоочу рухтар кирет. Экинчи типке же болсо категорияга жогорку даражасы жагынан теңирден, умайнеден мифтик колдоочу рухтардан кийинки даражаны ээлеп турган рухтар. Булар биринчи кезекте кыргыздын дүйнө таанымында өзгөчө орунга ээ. Мындай бир эгерде динге, ислам динине же христиан динине салыштырсак, бул пайгамбар деңгээлиндеги кыргыз элинин колдоочусу, кыргыз элинин пири катары айтылып келе жаткан Манас руху. Манас руху эгерде Манастын өзүнүн эле саптарына кайрылсак, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй дегендиктин өзү бул Манастын кайсы бир деңгээлде Манас теңирдин жана жер эненин ортосунан жаралган бала, уул
деп дагы мындай бир түшүнсөк болот. Ошол себептүү ушул экинчи категорияга бирден бир гана ушул Манас эпосундагы башкы каарман болгон Манастын өзүн гана киргизүүгө мүмкүнчүлүк болуп жатат. Үчүнчүсү бул олуялардын арбагы. Эми кыргыз элинде олуя деп көрө билген, айта билген, алдыда боло турганды уга билген, айта билген, көрө билген адамдарды, даанышмандыкка ээ адамдарды кыргыз элинде олуя деп койгон. Мына ушул категорияда мисалы азыркы биздин карапайым турмушубузда биз билебиз Арстанбек Буйлаш уулу олуя деңгээлиндеки адам, биз Арстанбек олуя деп Калыгул Бай уулу, бул дагы ошол олуя деңгээлиндеги адам болгон. Бул 100-150 жыл мурда боло турганды алдын ала айтып, өзүнүн калкына, өзүнүн элине айтып маалымат берген да. Төртүнчү тип бул элдик баатырлардын арбагы. Элдик баатырларын дегенде улуттук маанидеги кайсы бир уруунун же тукумдун деңгээлиндеги баатырлар кыргыз элинде ого эле көп. Маселен Байтик баатыр, Солтоо уруусунун баатыры, Балбай баатыр Бугу элинин баатыры, Тагай, Тайлак сыяктуу баатырлар, Шабдан, мына ушул баатырлар кайсы бир уруунун кызыкчылыгын, ошол уруунун алкагынан чыгып жалпы улуттук мүнөздөгү деңгээлдеги ийгиликке жана баатырлыкка жетиш алган инсандарды кыргыз элинде бар, кыргыз элинин тарыхында ат аталып анын ал тууралуу баяны бар реалдуу инсандарды биз ошо элдик баатырлардын арбагы деп кыргыздар өзгөчө мамиле кылып ушул баатырлардын атын атап арбагына өзгөчө таазим этип мамиле күтүп келишкен. Анан жалпы эле ата бабалардын арбагы, бул бешинчи тип. Ата бабалардын арбагы ар кимдин ата бабасы бар. Бул дүйнөгө келгендин баардыгынын эле ата бабасы бар. Ошол ата бабасы болгон үчүн ал дагы бар, ал дагы ушул дүйнөгө келип жарык көрүп анан өзүнүн ошо ата бабалары улап келген тукуму иретинде жол улантып ал дагы өзүнүн тукумун улантат. Мына ошол ата бабалардын арбагына кыргыз элинде өзгөчө маани бөлүп ата бабалардын бар үчүн сен барсың, жети атаңды тааны, жети атаңды билгин деп ата бабасын билбегенди тексиз деп, ата бабасын билген адамды тектүү деп атап, кыргыз элинде ушундай бир өтө курч жана керектүү айтылган сөздөр жашап келе жатат. Бул ошол ата бабалардын арбагынын канчалык деңгээлде кыргыздын турмушунда, кыргыздын дүйнө таанымында, аң сезиминде маанилүү экендигин көрсөтүп жатат. Анан дагы алтынчы тип бул ач арбак. Бул дагы кыргыз лексикасында, кыргыз дүйнө таанымында кеңири кездешкен түшүнүк. Ач арбак деп ошол учурунда көмүлбөй калган, топурак менен жашырылбай калган, же болбосо аган мындай дуба түшүрүлбөй калган, же болбосо
балдары тарабынан унутулуп калган, тукуму тарабынан унутулуп калган урпактары тарабынан арбактарды ошол кыргыздын түшүнүгүндө, кыргыз элинин дүйнө таанымында ач арбак деп атап келишкен. Анан жетинчи тип бул мифтик жиндер жана кара күчтөр. Эми бул дагы кыргыздын турмушунда жашап келген, азыркы күндө дагы жашап келе жаткан түшүнүктөр. Мисалы биз билебиз албарсты деген мифтик күчтү билебиз, образды азыткы деп коет, жез тумшук дейт. Мына булардын барбы жокпу деген маселе турган жери жок бул жерде. Бар болгону ушул түшүнүк, ушул рухтардын типтери кыргыз элинин дүйнө таанымында, аң сезиминде, салтында жашап келе жаткандыгында болуп атат. Буга ишенүү керекпи же ишенүү керек эмеспи деген дагы маселе бул жерде турган жери жок. Бар болгону бул дүйнө таанымында, кыргыз элинин дүйнө таанымында жашап келе жаткан түшүнүктөр. Мына ошол түшүнүктөрдү мен мындай бир ачыкка чыгарып, анан силерге тартуулап отурам. Бул Манас таанууга канчалык деңгээлде мунун тиешеси бар же болбосо катышы бар деген суроо болушу мүмкүн. Түздөн түз катышы бар, тиешеси бар. Себеби мына ушул типтер, ушул категориялар, дүйнө таанымдык категориялар Манас эпосунда дагы жашап кеңири айрым жерлерде чагылдырылган образдар, керек болсо кейипкерлер болуп эсептелинет. Ошол эле жигит бири Шаймерден дейт. Бул колдоочу мифтик рух болуп эсептелинет. Ал эми Манаста болсо эр жигиттин колдоочу пири катары каралат. Кызыр деп айтабыз. Бул дагы ошол жалпы кыргыздын дүйнө таанымында адамдын колдоочусу, адамга жакшылык алып келе турган, ырыскы алып келе турган бир мифтик күч катары каралат дагы эсептелинет.